Жаман көрүнөм десең, анда ишиң жүрүшпөйт. Сен жашоону өзүң үчүн жашайсыңбы же бирөөгө жашап бересиңби? Ошону түшүнүш керек, урматтуу бир тууганым. Качанга чейин сен каада салттын, анан адамдар дейт экен, андай деп, ошондой чынжырларга байланып жүрүп, кор болуп өтүп кетесиң? Бир өзүң үчүн жашайсыңбы? Качанга чейин өзүңдү кыйнай бересиң? Эл ушинтет экен, эл мынтет экен деп. Элиң эч убакта ыраазы болбойт. Элиңдин баарын чакырып келип, бирден кой берип, жип бербей койсоң, жип дагы берет эле, жип бербеген акмак, ушундай сараң, атасы ушундай болчу деп кетесиң. Бир кой берсең, жип бербей койсоң, элдин баарын чакырып келип, пакеттердин чоң чоң кылып берсең, салып кетип, пакет жыртылып кетсе, чоңураак пакет койбойбу, бүтүрленбей дейт. Өзү ак пакет койгон эмес, жана жылтырак эт орой турган. А сен жанагыдай көк, эмне деген жазуусу бар, а, Айген деген жазуу пакет койсоң, айрылып кетсе, чоңураагын койбойбу дейт. Адам ушундай. Ошон үчүн сен ага караба. Динде кандай, ошого карап кете бер, калган эчтеке ала Алла.